Эмне үчүн бир келип атаңардан кабар алып койбойсуңар? Же силерге атаңардын кереги жокпу? Менден катып, жашырынып, тиги жалабыңа жасап берген сөйкүмдү аберин кетирип кулагына жылып алдым. Ажике жеңен көчүүн көтөрүп койбойт. Эй. Ушактан баш чыкпайт. Андан көрө кыйналып кызды албай эле жана мунавияны алып берип койсоңор болмок. Кой чей жене. Катындын керези керез эмес бекен. Өзүң келгениңерди жаса. Болду го, жеңе. Болду жеңе. Болду эми? Келбейт. Болду го. Келбейт. Ай, болду жеңе.